Менталдык арифметика бул балдарды тез оозеки эсептөөгө жана математикалык операцияларга үйрөтүү үчүн эсептерде абакус колдонгон методика. Бул метод балдардын математикалык көндүмдөрүн өнүктүрүүгө гана эмес, аларды жалпы интеллектуалдык өнүгүүсүнө да жардам берет. Менталдык арифметиканын балдардын өнүгүүсүнө тийгизген негизги таасирлери жана артыкчылыктары төмөнкүлөр: когнитивдүү жөндөмдөрүн өнүгүшү, эс тутуму, концентрация жана көңүл буруу, логикалык ой жүгүртүүсү, окуу көндүмдөрүнүн жакшырылышы, тез эсептөө, өзүнө ишенүү, окууга болгон мотивациясы, креативдүү ой жүгүртүүнүн өнүгүшү, визуалдаштыруу, креативдүү маселелерди чечүү, мээнин жарым шарларынын синхрондуу иштеши, сол.